Подскажите, пожалуйста, это почем? Диана, а ты слышал, что вышел новый фильм? Ну, Алмаз, я сегодня получил пятерку. Ал космо. А у тебя мелочи нету? Жок эле. Здравствуйте, ребята! Сегодняшняя наша тема – 23 сентября, День кыргызского языка. День государственного языка ежегодно отмечается в стране 23 сентября. Эжеке, сөз мамлекеттик тил жөнүндө болуп жаткан соң, сабакты кыргыз тилинде өтсөк болбойбу? Слышь ты, неуч, ты что, русского языка не знаешь, что ли? Помимо русского языка мы знаем несколько языков. I also know English. А бирок сөз бүгүн ата бабаларыбыз, баатырларыбыз Манас, Чолпонбай, энебиз Курманжан сүйлөгөн мамлекеттик тил жөнүндө болуп жатпайбы? Ты смотри, оказывается, наш неуч не подарок, да, пацаны? Күлбөгүлө, балдар, күлбөгүлө. Жакшылык ырас айтат. Мен азыр орусча ойлонуп, кыргызча сүйлөп жатканым үчүн уялып жатам. Чынында көчөдө да, үйдө да, аш тойдо да бүт баарыбыз өзгө тилде сүйлөгөнүбүз үчүн кыргыз тили унутта калып бара жатат. Жакшылыкты шылдыңдаганыңар жалпы кыргыз тилин, кыргыз дилин шылдыңдаганга тете. Ошондуктан келгиле, ойгонолу, ойлонолу, а болбосо эртең кеч болуп калат. Биз, урпактардын келечеги, кыргыз тилинен эртең үчүн жооптубуз.